Ассалому алейкум, Ноокат Кабар 24 каналынын катышуучулары жана менин подписчиктерим. Бүгүнкү күнгө жума күн, 9 сентябрь күнү Ноокат шаарына келдим. Ноокат шаарынан Байтулан кушун таанышып кетебиз. Урматтуу чет өлкөдө иштеп жүргөн мекендештер, Россияда иштеп жүргөн мекендештер, ишиңерге ийгилик, Аллахым өзү колдосун. Анан кайсы жерде болсо да лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бүгүнкү күнгө жума намазы кабыл болсун. Сизге валюталардын курсу менен тааныштырабыз. Валюталардын курсу кандай болуп калды экен, бүгүн жума күнү маалымат берели деп чечкенбиз. Азыр банктарга барабыз, банктардын жанында көрүшкүчө тынч болуңуздар. Окуган бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун. Биринчи эле биз азыр Компаньон банкка келдик. Компаньон банкта курстар менен таанышып кетсек: 81,50 доллар, 82,30 евро, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен Компаньон банкта. Казак теңгеси 1 сом 10 тыйын экен. Азыр сиздерге башка жерден банктарын алып көрсөтөбүз. Ого тынч болуңуздар. Биз 9:30да келдик банктарды караган. Шол экен, евро менен доллар бирдей экен, рубль болсо 1 сом 32,5 тыйын экен. 9:30дагы курсу ошондой болду. Азия банкка келдик. Азия банкта рубль, евро менен доллар бирдей экен, рубль болсо 1 сом 32,5 тыйын экен. Казак теңгеси 1 сом 20 тыйын экен. Азыр Доскредит банкка барабыз. Доскредит банкта канча экен, ошондон маалымат беребиз. Доскредит банкта деле ошондой экен. Евро, доллар 82,00, евро 83,00, а рубль болсо 1 сом 32,5 тыйын экен. Казак теңгеси 0,1 тыйын экен. Азыр Кыргызстан банкка барабыз. Кыргызстан банкта канча экен, ошол жерде көрүшөбүз. Кыргызстанда деле 81 сом 80 тыйын доллар, 81,50 евро, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен бул жерде Кыргызстан коммерциялык банкта. Азыр Бай Түшүм банкка барабыз. Бай Түшүм банкта канча экен, ошондон маалымат беребиз. Бай Түшүм банкка келдик. Бай Түшүм банкта 82,50 доллар, 82,50 евро, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен. Баардык курстар бүгүн бирдей экен. Эко Ислам банкка келдик. Эко Ислам банктагы курстар менен таанышып койсок сиздерди. Бул жерде 82, 81,50 евро, 82,00, 82,00 евро, 81,00 доллар, а 1 сом 25 тыйын, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен. Кечиресиздер, урматтуу катталуучулар, кичине. Финансовый кредит банкка келдик. Финансовый кредит банкта 82,90 доллар, 82,70 евро, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен. Эко Ислам финансовый кредит банкта ошондой эле курс экен. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун. Окуган жума намазыңыздарга бара тургандар болсо, Аллахым өзү колдосун. Жумадан кийин дагы көрсөтөбүз. Бүгүнкү жума майрамыңыздар маарек болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Жума намазынан кийингиче көрүшөбүз. Аллахым өзү колдосун. Жумаңыздар маарек болсун, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын подписчиктери жана көрөрмандары, менин командам, лайк басып коюңуздар, комментарий жазып коюңуздар. Кайсы жерде кандай курстар болуп атат экен, билип беребиз. Кайсы жерде болсо да чакырсаңыздар, кызматыңыздарга даярбыз, кызмат кылып беребиз. Реклама болсо айтып коюңуздар бизге, биз тартып беребиз. Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздер менен коштошпойт, дайыма сиздердин кызматыңыздарда болот. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух деп коштошуп кетебиз. Жума намазынан кийин жолугушабуз, Аллах насип кылса.